Ассалам алейкум, достор! Ушул беш ботко окшош катталабыз. Телеграмга киргенде эле «Старт» деп чыгат. Анан «Визит сайт» дегенди бассак, «Go to website» деп стрелка менен турат. Ошону, ссылканы открыть кылып, ссылканы ачып, канча мүнөт, ой, канча секунд күт десе, ошончо күтөбүз же болбосо Телеграм канал берет, Телеграм каналга «Стартты» басып же катталып коебуз. Мынакей, болду. Эми артка кайра жанагы ботко кирем, уже акча берген болот. Мынакей, 15 биткоин кэш берди. Ушинтип «Go to website» дегенди басып эле акча чогултуп беребиз. «Стартты» басам, болду. Баланс мынакей, ушинтип көрөбүз. «Withdraw» деген жерден акчаны чыгарабыз. «Withdraw» дегенди басайын. Ошол жерде минимальный сумма, ал дагы үч нолдон кийин бир болсо, ошондо чыгат акча. Бул Траст кошелекке чыгат, 5 мүнөттө эле түшөт да акчасы. Азыр эле бирөө чыгарды. Кийинкиси Догкоин чогултабыз. Буга деле «Визитти» басабыз. «Визит сайт» дегенди басып, анан «Go to website» дегенди басып коебуз. Бул деле ошондой сайт чыгат же болбосо Телеграм канал же Телеграм группа чыгат. Мисалы, бул жерде 20 секунд күт дейт, 20 секунд бетин ачып турабыз. Мына, 1 секунд, уже Догкоин берди. Эми назад чыгып, кийинки заданияга өтө беребиз. Ушундай Догкоин берди деп жазылат. Кээ бир сайттарга берилбей, жазылбай, көрүнбөй деле калат. Назад чыгып берсек, өзү акча берген болуп калат. Кийинкиси биткоин. Ушул беш ботко тең катталып, ушинтип сайт көрүп эле, реклама көрүп эле акча чогултабыз. Мисалы, бул 1 минут экен, азыр өчүрүп коеюн. Мынакей, уже 1 мүнөт өттү, 16 сатоши, мындайча айтканда, 1 сатошиге жетпеген акча берди. Кийинкисин дагы ушинтип чогултуп беребиз. Аз акча берет, чыгат да акчасы. Көп акча бергендер, алар чыкпайт, көпчүлүгү, почти баары эле чыкпайт. Көп акча негизи мындай немелерге бербейт, жөнөкөй заданияларга. Беш боттун тең ссылкасын описанияга жазып коем, ошол жерден кирсеңиздер болот.